Тарынганда табият татаалдыктың жаратат, каарланса жараткан катаалдыкты жаратат. Коомдо жаман көрүнүш көбөйүп кетип баратат. Пейилдер оңолмоюнча пенденин баары адашат. Күнөө иштерден тыйылып, Кудайдын сөзүн карасак, ар кандай бали кырсыктан Аллахым, өзүң сакта деп, анан тобо кылганга ой жарасат. Болушу менен бул дүйнө болуп келген эй зилзала. Турган толур дарактар туруштук бербейт бир дага. Катаал табият кырсыкка кабылган эмес ким гана. Апаттан бүткүл ааламды Алла сактайт бир гана. Жакшылык гана бергин деп, анан жалыналык эй күн дага. Ааламды жоктон бар кылган, асманга жылдыз эй ай кылган, бир жерлерди кыш кылган, бир жерлерди жай кылган. Өтө кыска бул жашоо, өлчөп койгон, тар кылган. Океан дайра көл кылган, аптаптуу ысык чөл кылган, жамгыр менен сугарып, жашыл тулан төр кылган. Өзүңө шүгүр, жараткан бизди өзүнө эле жакын эй эл кылган. Туруксуз жанды кылбасын, тушуңда тулпар туйласын, жакынын жакын сыйласын, жаралган ар жан жыргасын, чындык акыйкат болуп, чымчык канаты сынбасын. Жер титиреп, суу каптап, анан жашообуздун ой бузбасын. Кардештерим, түрк элим, карасак бирбиз, түбүбүз карманган ислам динибиз, карасак окшош дилибиз, котормочу жок сүйлөшкөн коёндой окшош тилибиз. Бир тууганбыз, жакынбыз бирибизге бирибиз, бирибиз бактын бүрүбүз, бирибиз бактын гүлүбүз. Мусулман сирия диндешим, мээримге толсун жүзүңүз. Мусулмандар бир тууган, өчпөсүн такыр сүйүүбүз. Бүгүн көрүп силерди, бүркөлүп турат күнүбүз. Түркия менен Сирияда түйшөлдүң элдер куурады, заңкайган тамдар кулады, зар какшатып урады, бир далай жанды жок кылды бийик үйлөрдүн дубалы. Жашыбай кантип коёрбуз, жандардын кетти чыдамы. Улукман булчуң эртеңки уулдарынан айрылды, мурункулар кийинки муундарынан айрылды, балбыл жанган көздөрү балдарынан айрылды, жапжаш байке эжелер жандарынан айрылды. Түркия, Сирия элдери, силердин тең бөлүшөбүз кайгыңды. Көз көргөн менен кол жетпейт көйгөйүңө кантип чечейин? Айла жок, жүрөктөр ооруйт, айтпай анан нетейин. Эр Манастын элинен, эр Тугурулдун элине эсендик тилеп кетейин. Долон бийдин элинен, Осмон бийдин элине бекемдик тилеп кетейин. Садыр Жапаровдун элинен, Эрдогандын элине көсөмдүк тилеп кетейин. Күлкүгө толсун шаарлары, гүлдөсүн Түркия аймагы, өзгөрүп кайра шаарлары, өнүксүн Сирия аймагы. Бардык өткөн шейиттин анан бейиштиге болсун эй жандары. Жылуу сөз кантип аяйлы, жылуулук менен ой карайлы. Жөнөкөй болуп тууганга жөлөйлү да таяйлы, бирибизге бирибиз бийиктикти каалайлы. Ден соолук тилеп ар жанга, дем бергенге жарайлы. Беренин кыргыз тилейбиз, бейпилдик түрккө берсе деп, Сирия эли бул күндү сабыр менен жеңсе деп, жамандык токтоп жок болуп, жакшылыктар келсе деп, сүрдүкпөй достор бири бирин сүйүнүч менен көрсө деп, жараткан берсин шыпасын, жарата алган ар бир жан анан жакшы болсун эй эртерээк, жарата алган ар бир жан анан жакшы болсун ой эртерээк.